Бисмиллахиррахманиррахим. Бұл азыркы темабыз бізге тандық емес бұл жерде отырғандарға. Бұл жалпы Қырғызстандарға тиешелі нәрсе. Біле Қырғызстан емес, Борбордук Азияға да тиешелі. Керек болса, дүйнөгө тиешелі мәселе болып атат. COVID-19'дун темпі азайып, аз сүйініп қалдық, аман қалдық деп. Бирок COVID-19 эмнеге чыкты? Ошондой эле биолабораториядан Ухань деген Кытай шаарынан. Алыс десек, басырып келбеди Кыргызстанга чейин, дүйнөнү бүт каптап кетпедиби? Бүгүнкү күнү эгерде мал статистикага ишенсек, 600 миллион адамдай COVID-19 менен ооруптур. Дүйнө боюнча 600 миллион адам. Эми болсо карап көргүлө, биздин жаныбызда болгону Бишкек шаарынан 80 километр ары Казакстандын Кордай районунда, бул Жамбыл облусуна кирет, Гвардейский деген шаарча бар экен. Ошол жерде ошондой биолаборатория курулат экен. Мен бул жерде тарыхын эскертип кетейин. Bunu эч кимге билдирбей, жашырын түрдө 2008 жылы Канада өкмөтү, силер билесиңер, ал бардыгы бир байланышкан, НАТОдогулар. Канада өкмөтү 2008 жылы Кыргызстан менен келишим түзүп, мына биздин ботаникалык бакта курабыз дешип аткан экен. Аны эч ким билбейт. Бирок 2010 жылы коомчулук билип калат. Биз депутаттар ошондо жогорку кеңештин 5-чакырылышы билип калабыз. Жана каршы иштешти баштабыз, болбойт деп туруп. Өкүнүчтүү, ошондо президент менен өкмөт тескерисинче биолаборатория Кыргызстанга керек, 30 миллион доллар бюджетке түшөт экен, бизге акча керек деп туруп, тескерисинче коомчулук кулак салбаган аракет кылды. Ошондо бир укмуш нерсе болду. Мен ойлойт элем, бүгүн да кыргыз эли ушундай болсо, жогорку кеңеш менен коомчулук, бейөкмөт уюм болобу, жарандык активисттер болобу, жөнөкөй жарандар болобу, баары биригип туруп каршы турганда канадалыктар токтотуп койду. Бийлик да чочуп кетти. Бир өкүнүчтүү, кийинки келген президент 2011 жылы мейли ботаникалык силерге бак туура эл каршы болсо, биз башка жерди берели. Ошол жерге канадалыктар кургула дегенде, уже канадалыктар баш тартышат. Жок, бизге ошо ботаникалык бак керек эле. Эгерде силер аякты бербесеңер, башка жакты курбайсыз, ошол иш токтоп калды эле. Эми ошондон бери биз сүйүнүп жүрөт элек, бирок ошондо айтышкан эле. Ошол биолабораторияны коңшу өлкөлөргө курабыз деп. Биз күтүп аттык эле, кайсы өлкөдө курулат экен деп. Караса, мына Казакстан макулдугун берип коюптур. Болгондо да жаныбызда. Эми жана мен айтып кеткендей башында, Ухань каякта, Кыргызстан каякта бул COVID-19 вирус жетип келди. Эми жаныбызда 80 километр. Бир күн эмес, бир саат эмес. Эсептелген минутада Кыргызстанга келип калышы мүмкүн ал вирустар. Болгондо да ал жакта кийин адистер айтып беришет. Мен бул жерде терең расчылым айтып кетишим керек. Бирмирзе агайга, Бакыт иниме, булар ишти бизден алдын баштап коюшуптур. Булар керек болсо Казакстан президентине кайрылыптыр. Ал катты Казакстан элчилиги аркылуу берип туруп, өздөрү айтып беришет го. Бул маселени булар ордуна жылдырган экен. Ошон үчүн мен буларга терең расчылык айтып, анан көбүнчө бул тема боюнча булар сүйлөгөнүн каалайт элем. Сегодня у нас необычный день, потому что весь мир знает, что такое COVID, поверхностно, я думаю, и что такое вирус. Нас очень огорчает, что до сих пор продолжаются различные испытания, и поэтому мы объединились и хотим еще раз сделать обращение президенту Казахстана, уважаемому Касым-Жомартовичу Токаеву. Да, немало усилий приложил Бакыт Бакытаевич, и действительно мы чуть опоздали, Кыргызстан, в этом отношении, но я думаю, призвать общественность и доносить на самом деле, что творится, что такое это биологическое оружие. Мы, специалисты, больше знаем, чем население, и поэтому страшное оружие, которое работает над этими многие страны, но я думаю, под руководством тех, которых лидеров США и других, Канада. Но в 2008 году они предлагали 60 миллионов, вот как раз в 2 раза больше, чтобы... Тогда мы действительно с депутатами вместе работали совместно, и результат тогда у нас получился. Я очень доволен, потому что все-таки Кыргызстан – это маленькая страна, но она экологическому отношению чистая, и не надо. Нам еще предстоит жить, нам, внукам, правнукам, и мы оставлять должны им чистый воздух, чистая вода, чистое
окружающая среда. Поэтому лепту каждый может внести. А поэтому я думаю, те, которые как действуют, я не хочу здесь подробно лекцию читать, но я думаю, это страшно. Я, честно говоря, даже брата потерял родного, COVID-19. Поэтому в этом отношении я один из тех, которые тоже. И поэтому мне очень отрадно, что здесь сидят Тусимбай, вместе мы работали, поэтому уже несколько лет занимаемся и поддерживаем связи. Когда вся страна ждет, что же будет дальше, какое будет действие этих препаратов. Размеры и действия еще до конца еще не изучены, потому что есть в Москве, есть в других местах тоже есть специальные биологические лаборатории, испытания, биологических исследований по контролю. Это параллельно МАГАТЭ, как раз. Но в отличие от МАГАТЭ, у нас, я думаю, все-таки там закрыто, чтобы общественность знала и нас поддерживала, чем занимаются, что будет дальше. И иногда члены правительства, другие министерства соглашаются и, одним словом, идут на подкуп. США платят доллары, и наши тогда специалисты, в том числе и многие руководители политических партий, направлений, то есть мы сами же открываем лазейку для продолжения этих исследований. Возьмите Вьетнам, потом Япония и другие страны. Поэтому я думаю, нам сообща вместе, если будем бороться, если будем уже обращаться к населению, это не только проблема нашего Кыргызстана, во всем мире это проблема. Почему тогда Казахстан не открыл эту лабораторию именно у нас на границе? А там Аватар есть у них, все пустыня, испытания всех биологических препаратов и другие. И другие точки есть. Северо-Латинск, то Невада закрыли, да, там совместное было коммюнике. И я думаю, поэтому в этом отношении призываю всех, особенно молодежь, потому что на этой земле вам жить после нас. Мы, аксакалы, уже 70 лет или 60 лет, что нужно сделали, что нужно делаем, чтобы действительно здесь, рядом Курдай, как можно. В одном регионе живем, и нам это в первую очередь влиять будет на нас через какие-то минуты. Кыргызча айтканда, это страшно, мындай маселени көтөрүлүп атканы элибиз үчүн, бардык элдер үчүн. Эгерде биз мына вирустар деген кан менен тамактанышат. Эгерде кан болбосо алар болбойт. Кан адамдар болуп атпайбы алардын пищасы, же болбосо азык заты, тамак. Ошондуктан ошол жүргүзүлүп аткан опыт башкалардын баардыгын токтотууга аракет кылыш керек. Анан эми мен чындап айтканда бир топ башталганда дагы айттык. Медиктер турса, башкалар турса, биологтор, экологтор киришип атат деп унчукпадык да, бирок өзүбүздүн ишибизди кылып аттык. Элге түшүндүрүп, барган жерге иштеп, анан эгер муну билген ученыйлар биригип кайра дагы общественность менен эмете турган болсок, элге көбүрөөк жеткен сайын безопасность же болбосо ошо коопсуздук жакшы болот эле да. Ошондуктан мына биздин алдыбызда турган эме ушуларга каршы кандай илимий изилдөөлөр боло турган болсо, Кыргызстан өзү чечиш керек ошол маселени. Бизге Казакстан жардам берет же башкалар дебейт, ушу болгон. И так бизде малдардын оорулары кандай болот, адамдар канча болуп атат, ошолордун баардыгын иреттеп, кээ бир учурларда
формально көзі жұмып қойып жатады біздің чоңдар. Андай болбош керек, елді ойлаш керек. Анан шайланы чөйрені бұзбаш керек, ошондан дағы кетіп жатады барлығы. Қаншалық біз әрекет қылсақ, ошончалық жақсы болады. Ошондуктан менің дағы айтарым, дағы бір жолы ошо Қазақстанның президентіне Қасым-Жомарт кайрылуу жасап атабыз. Бұл кабыл алынган эмени токтотуш керек. Элдин тынчтыгы, дүйнөнүн тынчтыгы үчүн. Уважаемые коллеги, сограждане, мы все стали свидетелями распространения вируса SARS-CoV-2, и весь мир стал свидетелями и пострадали. И поэтому на сегодняшний день одним из главных рисков для вообще цивилизации является распространение вирусов. И сотни лабораторий, скажем так, сейчас занимаются биоисследованиями. Наш Кыргызстан как-то принято называть островом демократии в Центральной Азии, но я думаю, мы стали еще и островом, свободным от биологических исследований, лабораторий. Как вы все знаете, общественность, активисты в 2010 году стали против строительства биолаборатории у нас в стране. После этого также общественность стала против добычи урана. И я думаю, что мы стали экологической территорией, экологическим островом Центральной Азии. К сожалению, премьер-министр Казахстана Мамин подписал 2 года назад договор о строительстве биолаборатории в Джамбульской области. Они хотят построить эту лабораторию к 2025 году. Причем лаборатория это 4-го уровня. Что такое 4-й уровень? Это все патогены, мировые, все штаммы будут собраны в библиотеке этой лаборатории. Опасность это мы почувствовали. Вот, есть версия, что COVID-19 пошел из Уханя, из лаборатории. Вы видите, для таких болезней нету границ. Абсолютно. Они не признают пограничников, они распространяются во все страны. Поэтому мы, опираясь на обращение Касым-Жомарта Кемеловича в ООН в прошлом году, вот я хочу процитировать его слова. Казахстан предлагает учредить подотчетный Совету Безопасности ООН специальный многосторонний орган Международное агентство по биологической безопасности, которое в своей деятельности будет базироваться на Конвенции о запрещении разработки, производства и накопления бактериологического и токсинного оружия и их уничтожения 1972 года. Но обращение было обращением, но с другой стороны, строительство биолаборатории в Джамбульской области нашим специалистам, экспертам непонятно, какого направления будут эти исследования, кто будет контролировать их, или казахстанские ученые, или американские ученые. Поэтому наши ученые бьют тревогу, и мы уже год занимаемся этим вопросом, поднимаем общественность. Нас уже поддерживают сторонники из Турции, вот из Италии к нам скоро приедут, из России. То есть вот эти экспертное сообщество, которые более подробно знают, насколько опасно игры вот с этим биологическим оружием может привести к последствиям. Поэтому на сегодняшний день мы также ищем аксакала нашего Ужаса Сулейменова, который остановил ядерный полигон Семипалатинский. Сейчас мы призываем его, ищем, чтобы он присоединился, чтобы у нас снова не возник Джамбульский полигон, но биологических исследований. Поэтому я хотел бы еще раз выразить благодарность Турсунбай Аджи, то, что он, услышав наши начинания, полностью присоединился и весь свой авторитет, все свое влияние, своим влиянием помогает
поднять этот вопрос на мировом уровне. У нас есть последователи, которые вот мы в этом году собираемся на Иссык-Куле провести конференцию. Думаю, что если пойдет мировая волна, тогда в ООН начнут исследовать, пойдет процесс организации типа МАГАТЭ. МАГАТЭ, Международное агентство атомной энергии, они сейчас контролируют все ядерные исследования. В итоге мы более-менее спокойны в том, что в каких-либо странах, где-либо это не без разрешения МАГАТЭ, не идут исследования по производству атомного вооружения. То же самое по типу МАГАТЭ сейчас можно сделать МАГБИ, Международное агентство по контролю биологических исследований. Эта организация под эгидой ООН будет проверять и контролировать все биологические исследования биологических лабораторий. Тем самым человечество будет жить более спокойно. На сегодняшний день все обеспокоены, все пострадали от ковида. Поэтому вот с таким призывом сейчас вот мы пришли сюда, присоединились все сторонники, и мы просим еще раз, готовим обращение и к нашему президенту, чтобы он тоже принял участие в этом движении за контроль биологических исследований. Спасибо. Казахстанское общество и казахстанская власть знает, на что способны граждане Кыргызстана, когда касается вопроса их безопасности, будь это судьба государства, либо судьба экологии, либо здоровья и жизни населения. Казахстан не Украина, мы не Россия. Но если Казахстан не прислушается к голосу кыргызстанцев и начнет строительство этой биолаборатории у нас прямо под носом, то, конечно, мы не будем проводить военную спецоперацию, но спецоперация мирная будет, потому что мы это рядом постараемся заблокировать это строительство. Потому что, вот правильно здесь сказали, и доктор Алиев Беймурза Агай сказал, и Бахт Бакитаев сказал, здесь судьба следующего поколения стоит, нового поколения кыргызстанцев. И они могут спросить, а что вы молча сидели в Бишкеке рядом с Кордаем, когда там строилась эта биолаборатория, которая вообще уничтожает гены наших народов, и кыргызского, и казахского, и вообще в Средней Азии. Поэтому я хотел бы, чтобы нас услышала власть Казахстана. Поэтому я просил бы Кипресс, чтобы вот то, что Агай озвучил, это обращение к президенту Токаеву, чтобы разместили вместе с нашей пресс-конференцией. Саламатсыздар, урматтуу коомчулук, саламатсыздар, журналисттер. Мен фамилиям атым Илимбек, фамилиям Исраилов. Мен өзүмдүн өлкөмө кайдыгер карабаган жарандардын биримен. Анан өзүбүздүн Кудайга шүгүр аудитория бар. Эркиндин саясий партиясы менен Турсунбай устаз менен 8 жылга келишим кылганбыз. Ошого мен эмнеге сүйлөп атат дегендерге сурооңуздарга бир жооп берип кетейин. Азыр мен жашап жаткан өлкөнүн бир нече чек аралаш мамлекетте, чек аралаш биздин кошуна мамлекетибизде биолаборатория ачылганы жатыптыр. Бул мына коомчулукка чыккан. Буга чейин дагы ачылган экен. Бир лаборатория, 2 деп атышат. Бизге билинген бул публичта мындай дүйнөгө тараган лабораторияларга биз билген. Билинбегени канча деген дагы суроолор пайда болду бизде. Жана биздин аудиторияда. Ошого коомчулукка, жана биздин аудиторияга дагы, анан кыргызстандыктарга, жана биздин Казакстандын ушул билбей жүргөн саясий политикага бүт кылган саясий блогерлерге дагы кайрылып кетелем. Биз өзүбүздүн кесиптештерге, биздин Бордоша Казакстан элине, жана биздин Кыргызстанга, жана ушул улуттун коопсуздугуна кооптуу жараткан биздин улутубуздун коопсуздугун камсыздаган органдарга дагы. Бул нерсени бизде буга чейин Турсунбай ажы айтып кетти. Бизге дагы сунуш болгон экен эле учурунда. Биз анда жаш элек, анда өткөрбөккө койгон экен эле, бакыр өкүр кылып. Бул эми ал кетти, кайсыл жака курулушу билбейм. Эми биздин ошол жерге Казакстанга курулуп атыптыр. Мына биздин кошуна мамлекетке. Бизден канча дагы километр алыс Кытайдан Тажикстанга коронавирус чыкканда биз канча болдук?
Эми эч ким кепилдик жок. Же бизге азыр мен текшерип көрдүм, эч кандай билдирүү дагы беришпептир. Эми алар албетте милдеттүү эмес, бизге кызык эмес го. Билдирүү берип коюш керек. Ушундай адамдын өмүрүнө, бүткүл дүйнөлүк коомчулукка зыян келтире турган болгону дагы жердин астына ушундай бир лаборатория куруп атабыз деген бизде эч кандай билдирүүлөр жок. Эмнеге менде дагы бир суроо пайда болот. Эмнеге жердин астына канча дагы километр деген мен маалымат окудум. Эми бул чын болсо керек албетте. Эмнеге жердин астына? Бул деген мындай бир коркунуч бар да, ошон үчүн жердин астына эме кылып атышат. Анан биздин дагы мына Казакстан болгон болсо, Кыргызстан мына аз эле өткөн мына бир ышкырсаң угула турган жерге. Биздин жарандардын коопсуздугун ким камсыз кылат? Ошону дагы бир мындай баса белгилеп айтып коюшубуз керек. Анан менимче улуттук коопсуздук, улутубуздун коопсуздугун камсыз кылган комитет ушул маалымат жыйынды берип, өзүнүн бир мындай немелерин, реакцияларын жасайт биргеликте. Могу жерде Бакыт Китаев саясаттануучулар менен бирге жана мына биздин биолог агайларыбыз, чоң аталарыбыздын үнүн угуп, кандай коопту да бир мындай расмий маалыматтарды өзү сурап, өзүлөрү бир кыймылдап, бир мындай улутубуздун коопсуздугун бир карайт деген ишеничтебиз. Анан бул нерсеге анан ар кандай саясатташып кетиши мүмкүн. Биз мен алдан ала эле айтайын, уже интернет коомчулукта бир саясатташтырбай, бул бийлигиң болобу, оппозицияң болобу, канча да 90 депутат келдиби? 90 депутат келди ушун улутубуздун коопсуздугу үчүн, биздин улутубуздун эртеңки келечеги үчүн ушул нерсеге мындай көңүл буруп коюшуңуздарды суранып кетем. Анан бул жерде албетте эч кандай бир неме жок. Биздин өлкөнүн эң негизгиси кызыкчылыгы. Кимде көк паспорт бар, кимде биометрикалык паспорт бар, бүт барыбыз жарандар, урматтуу журналисттер, урматтуу блогерлер, кайдыгер карабай, барыбыз ушуга каршы бололу. Устаздар айтып кетишти, Бакыт Китаев, биолог, чоң аталар агайларыбыз, дүйнө коомчулугу. Бул биологияга каршы, ушуга окшогон адам өмүрүнө каршы көзөмөлдөөчү орган жок экен. Мына бизде мыкты адистерди көрүп атасыздар, көзөмөлдөөчү орган жок экен да. Анан ушул нерсени азыр жыйынтыктап койсом, ушул нерсени көбүнчөсү көңүл буруп койуңуздар. Ким болбосун, көңүл буруп коюңуздар, кайсы улут болбосун, көңүл буруп коюшуңуздарды сурап кетем. Чоң рахмат чоң. Чогулуп атканыбыздын себеби биз дагы ошо Кыргызстандын жараны катары, Кыргызстандын күйүмдүү кызы катары жана эне катары келип отурабыз. Биздин келечегибизде баардыгыбыздын эле кыргыз элибиз өзөк деген жакшынакай ой менен жашап келебиз. Анан бул биологиялык лаборатория биздин эне катары айтарым. Келечекте балдарыбыз ар кандай инвалидность менен төрөлүшү мүмкүн, ар кандай ден соолугунан кем болуп төрөлүшү мүмкүн. Биздин келечегибизди киргизбей ошондой бул лаборатория курулса, келечегибиз кандай болот деген суроо болот да. Бизге биздин ар бирибиздин кийинки урмактарыбыз кандай болот? Ошондуктан кыргыз элим жакшылап ойлонуп, Казакстанга биз кайрылуу жасап, чогуу чаран бул нерсе менен күрөшүшүбүз керек экен. Сказать, вот в Украине тоже, да, вот война, там тоже биолаборатории вышло, вот это все. Это, мне кажется, просто все не зря. Это все не зря происходит. Потому что, вкратце сказать, это оружие, да, это биологическое оружие, не кандидат я, не КБН, не доктор наук, не кандидат биологических наук, я просто гражданский активист, да. Но я, насколько понимаю, это, как бы сказать, к хорошему не приводит это. Если вот эти, тоже взять эти доллары, взять, это все делается из дерева, из бумаги все делается. Если за доллары продаваться, это толку мало, мне кажется. А это, понимаете, это все... Это оружие, это биологическое оружие, это настолько опасно, что, возможно, там вот Украины не будет так вот, насколько мы вот в соцсетях наблюдаем, и, возможно, это и Кыргызстана это касается, раз это рядом с Жамбулом, здесь вот, Вакилер айткандай, 80 километров это не очень далеко. Вот, и, как бы сказать, мы
В общем, против. Біз қаршыбыз да, бұлачы біз башында айтып кеткенде жаңа 3 революцияға башында деген біз тиги бийлик, анан тиги бул уран ачылбасын, анан тиги бул деп жүрсөк, биякта деген уже серьезный нерселер кооптондуруу болуп атат bizde. Да, бул уже деген оружие болуп атат. Баягында ичибиздин саясаты биз өзүбүз менен өзүбүздүн жанакы орус айткандай в кашу варились, а это уже не шутки. Так что мы тоже против, чтобы у нас соседний Боордош Казахстандарда, чтобы тоже у нас строилось, скажем так, у нас уже, скажем, рядом с нами, скажем так, чтобы строились эти всякие оружия. Мы против этого. На этом все. Саламатсыздарбы, Палаев халк. Убагында билип калган ушу байкелерибиз ушу заводко каршы экенин билдирип атат. Биз дагы колдойбуз бул адамдардын оюн. Себеби дегенде мына ковидтин убагында эле канча кыргыз жарандары кырылып кетти чынын айтканда. Азыр бул эми биздин мамлекетке жакын жерде салынып атканына карата биз бул заводдун салышына каршыбыз да. Урматтуу Калаев халк. Бул завод мындай согушта баягы тыным согуш, химиялык согуш болуп калат да. Ошон үчүн бул салына турган заводко биз каршылыгыбызды билдиребиз. Рахмат. Урматтуу кыргыз эл, мен дагы жогорудагы агайларыбыз, белгилүү кыргыз элине белгилүү агайларыбыз өздөрүнүн мнениясын айтып кетишти. Мына Турсунбай Бакыгүл агайыбыз, Бакыт агайыбыз. Ушулардын ойлоруна кошулабыз. Жарандык активист катары кыргыз эли менен жана президентибизден сурап кетем. Ушул элибиздин жашоосуна кооптуу ушул лабораториянын курулушуна каршы аракеттерди жасайлы. Жада калса Казакстандан келебиз дегендер, бул жалпы биз маселебиз болуп атат. Бүрсү күнү саат 11-де Бишкек шаарындагы Горький атындагы скверде biz miting uyushturamiz. Antkeni сөйлөйм дегендер, пикирин билдирем дегендер көп. Ушу агайларыбыз баш болуп туруп баштап берет. Силерди чакырабыз бүрсү күнү 16 июнда саат 11-де Горький скверине. Уважаемые кыргызстанцы и желающие казахстанцы, и вообще кто из других стран, если хотите присоединиться, то мы в завершение этой темы хотим провести митинг в сквере имени Горького в 11 часов утра, послезавтра, в четверг, 16 июня. Добро пожаловать. Там будут выступать наши ученые, наши общественные деятели и просто неравнодушные граждане. Добро пожаловать.